Rahmat, rahmat, hurmatlı törağa, hurmatlı deputatlar, Almaz Akınjanovich. Men sizlerge kayırla turgan mesele, özüñizder bilesizler, mına Suzak rayonundagı Karadarya ayılında bir jıl murun sel bolup, bugünkü gün oşo jerdegi jaşoochular mına bir jıldan beri konteynerde jaşap atat. Uşu maseleni kaçan çeçesizler? Uşu maseleni уже аларды үйлү жайлы кылыш керек болчу бул маселе боюнча. И ошол эле Карадарья айылында дамба куруу маселеси көтөрүлдү эле. Кече дагы суу алып бир топ эгин жерлерин суу каптап алып кетти. Ошол жерге дамбага бөлүнгөн акчаны бүгүнкү күнү МЧС эмне кылып иш кылып атат? МЧС, МЧСнин замы. Мен айтат элем, Кыргызстанда бүгүнкү болгон ушу окуялардан кийин канча деген суу алып кетти. Ушул маселеден кийин кече жакында МЧСнин машинасы бир топ 20дан ашуун адамдын өмүрүн кыйып кетти. Ушундан кийин эч кандай бир моралдык укугу дагы жок деп айтат элем да. МЧС министрлиги өз арызы менен деле жумуштан кете тургандай бир акыбалга жетти эле. Качан Сузак районун Карадайра айылында дамба качан курулат? Ушуну урмат төрага протокол тапшырма бериңиз. Ошо жерде контейнерде жашап аткан элдердин качан үйлү жайлы кылат? Ушул маселе боюнча дагы. Мага сөз турду, жооп берип коюңуз. Мен суранам. Рахмат. Рахмат. Алмазбек Акынжанович.